Аудиокитеп. Аңгеме «Сагынганда». Автор Мезгил Исатов. Жылт этип жыл кетти, жылдыз өчтү. Каршы тершие узанган көчөлөр ойлор сыяктуу карама каршы баскан сайын, ойлонгон сайын адаштырат. Тиги көчөдөн бул көчөгө өтөм, дагы башкасына, көчөлөрдөн көчөгө жүгүрөм. Эски күндөрүмө келдим, эски досторума. Артта калган жалгыз күндөрүм менен азыркы жалгыздыгымды көргөнү. Ошол эле ойлордо бак аралап бараттым. Күзгү күнү күндөгүдөн башкача бактылуу белем, билбейм. Сенин жогуң коркутат мени. Аны билбешим керек. Балким деген эч нерсе жок. Өмүр боюнча жетпей турганың же капыстан жоготуп алаарың бар. Кубаныч кайгысы аралашкан жашообуз толкун. Качан чачылып, качан төгүлөрүң белгисиз. Сагынычтын сулуулугун күздөгү дарактардан көрдүм. Ар бир талы сагынычына жараша саргайыңкы. Көздүн каректериндей кусалыгы көрүнүп турат. Баардыгы бирге, баардыгы өзүнчө сүйүү деңизинде. Жаштыгымды жашырып жол келатат. Жолдош кылып жолумду мен баратам. Өмүр айыл менен шаардын аралыгындай эле. Ары бери ташынасың. Баардыгы ошол бойдон калат. Бир күнү кайрылгыс болуп айылга кетесиң. Сага арналган өмүрүм өкүнбөйм. Сен мага сыр болуп катылгандай, мен деле бирөөндө айтылбай келатам. Түндө түшүмдө жүрүпсүң. Башкалар менен шапар тээп баратасың. Кылчактап улам артыңды карайсың. Жок жоготкон жолоочудай. Көздөрүң да, ойлоруң да өзүңдүкү эмес. Жүзүңдөгү кусалыкты алаканың менен сүртүп жашыргандай болдуң. Ушаланган караштарың баягыдай эле кумарлуу. Ошондо куштай учуп жаныңа келгим келди. Кусалуу көздөрүңдү жашырганы, мени сагынгансың го. Кусалыкты кантип жашырат? Сагынычты.